Ай, доброе утро. Так, сегодня у нас 3 октября. Дождь. Наконец-то дождь дегендейчи. А то 2 күндөн бери кайнап атып, ышып атып. Аки жаан башталды. 2 дня будет дождь у нас проливной. Это дождь дебейт, бизде мой продолжай дегендей. おはよう皆さん. 今日雨降ってるよ. Эме? Фейсбуктагы акылмандар жана чала окуган братчикалар, тиги көп акылдуу болуп бизге жазбагылачы. Биз деген, биз 1 миллион мигранттар, эмигранттар, чет өлкөдө жашаганчы. Тиякты көргөзүп, биякты көргөзүп, анан тигини чалба салба депчи. Сенин ишиң эмне? Ичиң күйүп атса, туздан жалап кой. Мен эме, ушу ойлогом, ушу Фейсбукта тиги кыргыздар көп кирип атат, ушул жөн бүтпөйт депчи. Ошол комментарий жазган киши, бала, жигит, сен мага кирбей эле кой, чыгып кетчи, мен дос болбой эле коеюн сен мененчи, мен акылга үйрөткөнчү деп. Байке, айтасыңар, маанайың бузба депчи. Маанайым бузулган жок, балдар, все нормально. Муну мен деген тиги бир жыл мурун Тиктоктон көргөм, өткөнмүн. Сага окшогон акылмандар толтура Кыргызстандачы. Кыйын болсоң, тиги өкмөткө кирип иштеп кыйраткының, мен көрсөтүп аткан моундай бордюраларды жасагының, моундай бордюралардычы, машина сүзүшпөсүн, встречка чыкпасын, моундай линияларды чийгинин жаса колуңан келсе. Анан отуруп алып элгертүү, тиги предупреждение: мага андай комментарий жазгансаңар, чыгып кеткиле, мне еще на вас эме нервы тратить дегендейчи, давление создавать этип. Ладно, едем дальше дегендей. Мына мойка болуп атат. Анан тиги тихушниктер, тиги эмне деп коет, мен мурунтадан эле айтам, тиги хитрожопыйлар унчукпай, тиги мага лайкыңар кереги жок. Чын болсо чын деп жазгыла, калп болсо калп деп жазгыла, ачык жазгыла. Менин Фейсбугумачы кирсеңерчи, жөн эле калп эле отуруп, анан лайк басып коюп, мылжыйып, андай мага кереги жок. Мен тазалайм азырчы бүт. Ладно, давайте едем дальше. Ай, мына силер менен сүйлөшүп атып, силердин тиги сей деп коет япончо, винаңардан, күнөөңөрдөн суу болуп калды подлокотнигим. Бул ушундай кишимин мен деген. Мен эмне кыласың, тиги орустар айткандай, горбатого только могила исправит. 64кө чыкканда ошондой болот экенсиң да.